Ассалам, Супер ТВ каналының көрүүчүлөрү, бүгүнкү биздин маегибиз албетте мыкты актер, сүрөтчү, ошондой эле режиссер менен болмокчу. Кимдеп турсаңыздар, албетте Садыр Сагынбаев агабыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай жүрөсүз? Жакшы, Кудайда еп, Кудайга. Кайсылыктарыңыз? Кандай сал өзүңөр демдисиңерби? Аманчылык буюрса, майрамыңыз менен өтүп кеткен. Ой, рахмат, бирге болсун. Кандай тостуңуз? Демейде кандай майрамдайсыңар үйдө? Үйдө кандай майрамдайт эле, жанагы илгерки деле ата-энелерибиздин кандай тарбиясы ошондой эле майрамдайбыз. Жыт чыгарып, бир жакшы тамакты жасап, чогулуп алып, отуруп алып, бири-бирибизди тамашалашып. Ошондой эле. Мыкты. Сиз менен байланышканда айттыңыз да, азыркы учурда иштебей элемин дедиңиз. Ооба. Анан эмне менен элек болуп атасыз? Же киного тартылбасаңыз, же башка нерсе кылбасаңыз эмне болуп атат? Тыныгуу эле болуп калды го менимче азыр. Анан анын үстүндө мен бизде мына Маданият министрлиги Максутов Алтынбек министр болуп турганда ушу департаменттен бизден сөз болуп калды кыргыз фильминден. Жаштарды колдойлу деп, жаштарды жиберсек эле ошонун ары кетип калат, келбей коюп атышат. Бала кезден бери кинодо жүрөсүз. Высший режиссерский курска барып келбейсизби? Өзүңүз окуган институтка деп калды. Мен жа Союз кезинде сүрөтчүлүк жагынан окугам да, художник постановщик, театр, кино, телевидение деп коет. Ошондо окуп келип, художник болуп иштеп эле жүрчүмүн. Художник постановщик, художник по костюмам деп, декоратор болуп иштеп жүрүп эле. Бир-эки эпизодторго тартып, сонун ойнойт экенсиңер деп. Кинолорго тартылып эле, анан актер болуп кеттим да, өзүм профессионал актер эмесмин. Могу нерсечи, мен студент кезде бир кезде барганда сиздин өзүңүздүн мастерскойңузга да, ишканаңызга. Анан ошондо айттыңыз эле, ушул жакта жашайм, ушул жерде иштейм деп, театрдын мастерскойу. Бул жакка келгениңизге канча болду? Жүрөк бузулуп калган болуш керек азыркы учурда мындай. Кинолор биринин артынан бири болуп, ошо өнөр-канамда жатып, ошол жакта иштеп, бул жакка көп деле келе албай калган элем. Кичине байбичемде урушуп, кагылып, силкинип, тарынша түшкөндөй болуп барып, анан кайра кечиришип кой деп, Москвадан келгенен кайра келип, балам ката кой, урушпагыла дегендей кылып койду да. Жаш балада да эле болуп калат экенсиң да. Бир кезде өзүңүздүн айткандагы сөздөрүңүз бар экен да, интернет блогтарында. Ооба. Нан тапканга акча жок болуп, сүрөт менен Швецияга барып, сүрөт тартып аяктан сатып, ошентип эмгектенип калгам депчи. Ошол жетишпеген айынан жеке жашооңузда көп жаңылыштык болду окшойт да. Көп болду. Үй бүлө жагынан бир топ эле аксайып түшкөн күндөр болуп калды да. Швецияга барганда дагы жана Москвадан институттан келгенден кийин эмне кыларын билбей жөө чыгып, Ош базарына келсем, жайма базар, элдин баары көрө окат менен алдым, саттым мененчи. Анан өзүмдө ичкиликке мындай немем жок эле, чалап эле ичкиликке аралашып кеттим. Иштейин десең иш жок. Эмне кыласың? Нан тапканга неме жок болуп калды. Же уурдай албайсың, уурдайсың да эчтеке жок да. Ошол убактарда ошондо балам 30га чыгып калды. Ошол убакта жаңы төрөлгөн эле. Мен институттан келген убакта. Ит көрбөгөн коруктар көрдүк ошол убакта. Менен окуп иштешип жүргөн сонун балдар бар эле. Ошонун 3-4-өө арак ичип жүрүп өлүп калышты. Жумуш жоктугунанчы. Интернет блогтарындагы сиздин дарегиңизге жазылган сөздөргө бир асында чекит койгум келип атты. Анан бир кезде айткан экенсиз да, канча жыл өтсө дагы мен күткөнгө даярмын депчи. Акыркы келинчегиңиз болуп калат, акыркы ажырашканда. Ошондой маек болуп, анан ошол менен талкуу аябай катуу болгон экен да. Азыркы учурда ошондон кийин жолуктурдуңузбу ошол кишини, же жолуктурган жоксузбу? Жок, Москвага кетерге жакын бир-эки жолу жолукканмын. Бирок мындай чакырып алып, жолугуп, мындай 2-3 жолу жолугуп айткам. Жакшына жүргүнүң, түз жүргүнүң. Мен мисалы үчүн дегем, сени режиссерлукка окутканымда да 5 январда 6 жыл заочно окуттум да, контракт менен. Мен элестетчимин ал убакта, киримди үйрөткөм кино тармагынан. Мисалы үчүн азыр мына бизде частный студияларда үй бүлөлүк эле студия болуп атпайбы?
ошондой эңсеп неметчимин. Мен художник болуп, мисалы үчүн сценарийчи болсом, со режиссер болуп чогуу иштешип, кино тартып, маданият тармагында жакшы иштерди кылсак деп ойлогом. Анан кичине акылы жоктук кылып койду, өзүн өзү кылып алды, дейди басып, ачык этек деп коет экен кыргызда. Далдалакта эле ичкиликке да берилип, тилимди албай койгондо мен өзүмдөн көңүл урбай, кой, окатыңды кыл деп баш аякты жыйып койгом да. Анан таланты бар неме болчу, ошо бир акча баса экен деп сындыргым келчү эмес маданият тармагынанчы. Өзүм окуучуларым үйрөткөндөй эле, мисалы үчүн өзүм деле кызыккандай, эңсегенимди орундалса жакшы болот эле деп. Анан ал болбой калды. Анан убакыт өткөндөн кийин эле унутулат экен, анан эстегем деле келбей калат. Азыркы учурда бүттү. Бүткөн ал. Эми адам эки тоо жолукпайт, эки адам жолугат дейт. Жолугуп калса, адам катары классташтардай эле, достордой, кесиптештердей эле учурашып эле калам го деп ойлойм. Ортоңузда уул жок. Бала жок ортобузда. Бала болгондо балага кыйын болуп калмак да. Бир жагынан Кудайым деле туура эле карагонго бул жагынан. Жеке жашооңуздагы азыркы жубайыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Азыркы жубайым бул байбичем, ошо бир уул, бир кызымдын энеси. Мен мурунку берге мындай айткан интервьюларында деле айтчу элем. Аял кишини мындай бөпөлөп, барктап, сыйлап койгон бул өзүнчө чоң, бул ыйык нерсе деп ойлойм да. Мен ошондой эле ойлойм. Мен классташа тамашалап коем. Мен ыраазымын да. Ошо балдарымды кээде мен жокто ошолорду өксүтпөй ошо багып. Ошо чоң алган үйүбүздү дагы ошо неме кылбай, ар жак бер жагын оңдоп түздөп. Эмнеге ушунча эмгектин артынан, эмнеге ушунча сиздин көп маданиятка кошкон салымыңыздан, эмнеге эмгек сиңирген же болбосо эл артисттин азыркы күнгө чейин ал элексиз? Же өзүңүз ага анчалык каалооңуз жокпу? Сиз үчүн сыйлык? Мен үчүн сыйлык, сен жакшы айттың мыныч. Мен мурдагы мына агайларымдын убагында мына Кондучалова деген министри болгондо, маданият министри. Гүлипе Кондучалова. Гүлипе Кондучалова эжеч. Ошол апа маданиятты ушундай таштай, темирдей катуу тартипте кармап, ошончолук жана маданият тармагында иштегендерди эмгегин жакшы баалаган да, таза, ак баалаган. Эл артисиби, эмгек сиңирген артистпи, ишмерби, эмгек сиңирген. Ушун так неме кылчу. Мен деле сыйлыкка мындай анча көңүл буруп деле неметкен меселем, алып коюш керек эле деп жүрчү элем. Бирок ошол убакта заслуженный артистти алсаң, мисалы үчүн эмгек сиңиргенди алсаң, жана айлыгыңа 50% айлык кошулчу да, пенсияга чыксаң да 50. Эгер эл артистин алсаң 100% деген бар болчу да. Аны художник болсоң, мастерской берчү, бекерди го, кезек менен. Анан краска, жана холст немелерди, керектүү материалдар, сүрөттөрдө турган. Алардын бардыгы өзүнүн какой-то проценттери бар, арзанга берчү да. Азыр анын баарын жоюп салыптыр да. Жөн аты бар экен да, заслуженный артист деген. Заслуженный артистпи? Эл артист болсоң, эл артист турбайбы депчи. Кел болгон эле, ке төргөт же жамбаш тартып коюшу мүмкүн. Же бир 100 грамм арак куйса аны бирөө экөөнөн мурунураак сага сунушу мүмкүн да. Эл артист экен дегендей да. Азыр пайдасы эле жок экен. Менде деле жеке өзүмдө азыр мына ушул система маек алганы келе атканда менде ушундай ой болду да. Эл артисти бар болуш керек дегенчи. Жок, бар деген ой болду, мындай бар болуш керек деген мындай ой жаралган жок менде. Бар деген ой болду да. Чородоне. Сен эл артистсиң. Сенде наам берген жокпу? Сен ага кызыкпа. Керек болсо сен үйүңө аркаңан барып, артыңан ээрчип, кол коюп коюңузчу, мына эл артистин алып коюңузчу деп өздөрү барсын. Көкөрөктү бекем мындай өйдө көтөрүп башыңды. Аларга мындай чөгөлөбөгүнүң андайларга. Сени сыйлабайбы? Аларды Кудай сыйлабайт. Аны ошондон кийин өчүп эле калгам менчи. Чындыгында
эми бул наам билбейм кандай айтылат болду экен. Анан эли баала чынында сиз талантыңызды биз баалайбыз. Эми эл артисти деген статусту биз чынында ошондой көрчүбүз. Ошол статусту эле жүрө бериңиз ар дайым. Рахмат. Жөнөкөйлүгүңүз менен ушундай дайыма элге сиңимдүү болуп жүрөсүз да. Чындыгы таланттын үйү негизи ушундай болуш керек да. Мен оюмчачы сүрөтчүнүн деле, актёрдун деле бир өзүнчө бир бөлмөсү болот го. Аны сиздикин да көрүп туруп азыр бүт баары бар экен керектелүүчү. Бирок мындай карап көрсөк суук койчу. Неме ысытат, плиткаларды сайып коем, электр столордон, станоктордон, чоң лампалардан аябай ысыйт. Негизи мындай болот го, бир роль жаратканда делечи, актер роль жаратканда ошо менен жашап, күн түндөбөй ошо менен ойлонуп денесине сиңирет да. Анан сиз деле бул мастерскойго киргенде, өнөр каналыңызга киргенде бирөө жолтоо болсо да жаман көрөсүзбү? Неме жерде айттың да, өлө сонун жерде. Бээрде иштеп аткандачы, телефон чалып калат да. Анан нере коюп коем да, көрүнө жүр, карайм ким чалып атты экен. Анан же байбичем чалып калса, же балам көп деле чалбайт. Же кызым чалып калат да, же чай иштеп чакырат, алар неге чалмагыла. Анан кийин же иштеп атат, колум килей немеден. Дейм. Чай ич келип, дейт. Иче бергиле деп коем. Өзүм ачкам. Негизи кинолордо мындай олуттуу ролдорду көп жаратып жүрөсүз да. Анан бул комуз чапкан деген бул аябай майда иш да. Аябай кол кармаган, шашпай отуруп, аябай кылдаттык менен карабаса болбойт дегендейчи. Анан бирок мындай ошол кинодон көргөн Садыров экөөбүз менен бул жашоодо Садыров экөөбүз экөө мындай башка экен негизи. Асман менен жердей деп. Кайсыл жерлери мындай биригип турат? Бирөөлөрдүн бир айтканда эсиме түшүп калды. Көчөдөн бирөө жолугуп калып, чочуп кетти дагы. Өлүңдү көрөйүн дейбиди да. Эмне болду эже десем. Жүрөгүм. Деп турам. Сен жана бандитсиң да деди да. Жок, бандит эмесмин. Кинодо ошондой ролдорду ойноп калам, режиссер сураганда. Деген сүйлөшүп калам. Айнам кетейин, жакшы адам турбайсың сен. Мындан 4-5 жыл мурун немелер качты эле го түрмөдөн. Анан кыска жолдор менен кесип баратсам, ППС, вооруженный милициялар алдыма чыгып калбайбы. Анан билем түрмөдөн киши качып шаар неме болуп аткан. Анан өтүп баратсам эле чочулап, куралчан кичине чочулайт экенсиң. Анан өтүп кеткен. Стой деди да артыма. Чочуп кет. Мен съемкадан келатам, тияктан десем. Мальчайт, стоять деп эле. Тасты дүп колумду кайрып эле, нарсын салып эле. Машина чакырып эле алып кетип калышты мени. Машинага да тыкканы да опшире башың тетияк тыгып салат экен. Мен балдар десем, сүйлөбө депти. Чыканак менен артынан дагы урду да. Дүп этирип. Кысчы жерим кысып алып, унчукпай бардым, өлтүрүп койбосун депчи. Роуда калып барып Первомайский алып. Жап-жарык да киргенде. Начальник чала коюптур, подозрительный бирөөнү кармаган тиги болсо жетип келген го анысы да жумушуна. Жанагы дежурный КППдан машинадан түшүрүп мени кайрып сүйрөп, тиги обезьянка тиги болуп атканда мени карап туруп мындай стоять деп мындай тургузбойт да. Мындай турсам мени карап энеңди урайындар, кимди алып келгенсиңер деп да. Тигерден кармады, подозрение тиги. Акмактар дегенде начальник дежурныйдын немесине телефону чалып, телефон алып. Макул, жолдош майор тиги бу. Азыр алып кирем. Кызыктай болду буягы, түшүнүксүз начар. Азыр мына деп эле. Кетпей тургула деп. Жүр, начальник ордунан турган. Байке, каяктасың? Же күлө албайм, же немете албайм. Ойм, өнөрүңүз өчпөсүн. Рахмат алып, менин үчүн бардык. Сизди азыркы күндө көрүп, контурабыз, буюрса да кыргыз киносунан, кыргыз театрынан чоң эмгектериңизди көрүп дагы суктанып жүрө эле. Оорубаңыз, үй бүлөңүз менен аман болуңуз, угул кыздарыңыз дагы жакшы чоңойсун. Биз кантебиз эми, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушинтип убакыт учкан куш болуп, биздин маегибиз да соңуна келип турат. Келиңиз эми эфирибиздин аягында жалпы кыргыз элибизге, жалпы журтчулукка сиздин калуу тилегиңиз мүмкүн, жакшы кептериңизди угалы. Ооба. Батадан
элге көрөт, жамгырдан жерге көрөт деп коет го кыргызда. Ошонун сыңарындай. Кыргыз элимде эң биринчиден тынччылык болсун, токчулук болсун, эч ким оорубасын, балекетине кырсыктан, бөөдө кырсыктан алыс кылсын кыргыз элимди. Сиздер менен биз коштошпойбуз. Кайра кийинки эфирден жолукканча саламатта туруңуздар.